Эми бул жерде сүйлөгөн адамдардын көбү баягы кумтор боюнча келишимге кол койгон адамдар, ошого баягы күбө болгон адамдар болуп атат да. Анан мен Дастан Сарыгулович боюнча бир айтат элем да, Дастан Сарыгулович жакшы идеяларды айтты. Бирок ушул кумтордун башталышы, ушул чыккынчылык келишим 93-жылкы, 98-жылы авария болгондон кийин, саниттик авария болгондон кийин тынчтык келишимин Торонтодо кол койгон ушул Дастан Сарыгулович болгон да. Ошон үчүн 16-жылы өзгөртүлгөн конституциянын негизинде ошого кошумча конституциялык мыйзамга кошумча киргизилген. Ошол кумтор компаниясына тиешелүү болгон ошого келишимдерге бир кол койгон адамдар болобу, кумтор маселесинин проектисине чечимдерине кийлигишкен адамдар болобу, мына ошолор жоопко тартылыш керек, аларга баягы срок давности жок болуш керек деген каралган. Мен ойлойм, ошол негизинде азыркы президент кумторго күнөөлүү адамдардын баардыгын жоопко тартылбаса, анда эл суубайт, эл ошону күтүп атат. Ошон үчүн 16-жылы өзгөртүлгөн конституцияны эл колдогон болчу да. Особенно ушул кумтордун баягы иши киргизилип аткандыгына байланыштуу. Анан денонсация боюнча азыр чындыгында ар жагын, бер жагын бардык мыйзамдар менен караш керек. Кайсы жагы бизге ылайыктуу болот. 2009-жылкы чындыгында келишимди биз 2005-жылы биз караган, 5-чакырылышта биз 2009-жылкы келишимди жокко чыгарыш керек деген маселени караганбыз. Эми ошону биздин мыйзамдын негиздеринде чындыгында карап чыгыш керек. Ал эми улутташтыруу маселеси боюнча мен улутташтырууга каршымын. Эмне себептен? Анткени эгерде биз азыр улутташтыра турган болсок, ал компанияны азыр кубалап чыга турган болсок, рудникте аябай чоң экологический катастрофа болушу мүмкүн. Азыр жана сакталган 1 миллиарддан ашык хвосты жаткан хвостохранилище абдан оор абалда турат. Компания азыр саат сайын тегеректеп аны карап турат, бир жеринде утечка болбосун деп, жылып кетпесин деп. Чындыгында азыр ал жерде горизонтальный жагы менен жылып атат. Экинчиден, рудник абдан оор абалда, азыр суу толуп атат рудниктин ичинде. Юго-запад жакта рудник кулай турган абалда болуп атат. Ошон үчүн азыр бул абдан коркунучтуу. Азыр биз Кумтор Голд компаниясынан талап кылышыбыз керек. Экологиялык бүт чыгымдардын баарын төлөп, безопасный абалга келтирип туруп анан булар кетиш керек да. Эгер денонсация болуп калса эгер, Кыргызстан экономикасына кандай таасирин тийгизет жана ошо кыска эле жооп берсеңиз. Инвестициялык климатка. Ооба, денонсация боюнча боло турган болсо, анда компанияны бул мыйзамдын негизинде анда бул компания жабылыш керек да. Бирок азыр Бекназаров айтып атат, Азимбек Бекназарович айтып атат, эми биз кумтор иштей бериш керек, компания биз муну менчикке алышыбыз керек деген маселени коюп атат да. Бирок менчикке жөндөн-жөн алар берип койбойт да. Чындыгында алар бул чет мамлекеттик арбитраждык сотко берет чындыгында. Соттошуу маселеси анан бул аябай көпкө жылышы мүмкүн. Ошол убакта бул рудник жабылып турушу мүмкүн да. Анткени бул эч кандай же Кумтор Сантараныкы эмес, же Кыргызстандыкы эмес болуп калат, ортодо калып атат. Ошон үчүн мунун тагдырын чечип туруп анан маселени караш керек да.